Урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бирден лайктан басып, группалар менен таратып коюңуздар. Биз бүгүн деп мына баштап калайынбы? Метро Щелковский экинчи выходтан чыгасыздар, туугандар, мына Щелковский торговый центрдин маңдайында, жолдун боюнда, копирка, башка нерселердин жанында Самса Халал деген Шаятбек агабыз ачып, иштетип баштаптыр. Бул агабыздын Москвада аябай көп точкалары бар экен, самсаканалар көп экен чындыгыначы. Анан Щелковскийдагылар бизден суранды эле, ушул жака ачтык дейт. Буюрса, силерге чакан кылып, чакан, сонун кылып видео даярдадык. Бизден алсай туруңуздар. Аягына чейин чогулуңуздар. Ушул жерде жеп кеткендер, жеп аткандар боюнча да сүйлөшөбүз. Акын агаларыбыздан бар экен, алардан дагы бир эки ооз шиңгил сөз алууга аракет кылабыз. Мынакей, туугандар, ошол эшиктен киргенден кийин эле түз барганда «Самса» деп жазылып турат. Парковкалар боюнча бул жакта перекресток бош бар экен. Ушул жака койсоңуздар болот. Мына жерлерге билбейм, койгонго бир аз кооптуураак окшойт. Ошондой. Түзүнөн басабыз, жүрүңүздөр. Кийин эгерде 24 саат иштеп калсак деп, бул жамбаштан нан киргенге выходдары бар деп айтып олтурат агабызчы. Ичкериге бир учурда бир 20дай адам отуруп, кенен чай ичип кетсе боло турган залы бар экен, туугандар. Бул жерлер бар экен дегендей, суусундуктар, баардыгы ачык айкын дейт. Тандырга чейин сыртка алып чыгып коюп коюптур. Шаятбек ака, кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, Аллага Иштеп атасыз? Секин алып атабыз. Щелковский ачтыңыз. Секин Щелковский ачтык, элдер суранып. Неден баштайбыз? Так, бизде азыр төрт түрдө самса бар. Обычный говядина, чисто малдын этинден, сан, халал гөштөр. Мынабы койдун эти кабыргасы менен. Мынабы сыртта чыгып турган капля дейт. Мына кабырга чабылган койдун ичинде бул. Бул микс картошка малдын эти менен. Баардык гөштөр таза, пакиза, халал. Ага ишеничтүү. Соус берилет, пияз берилет, калампир берилет ачуу. Баардыгы бекер алар. Чайчы? Чай дагы бекер. Кара чай, көк чай сурагандарга любой чайнек десе чайнекте, стакан десе стаканда беребиз. Баардыгы бекер эл үчүн. Негизи мына азыр отзывдар силерге коюп беребиз. Негизи видеого түшпөгөн адамдар аябай макташты да. Аябай сонун экен, андай экен, мындай экен депчи. Анда отуруп экөөбүз ачып көрүп жанакылар да. Жок, мына эмне жерге эле отура берет, тартат. Отурбай, тике туруп эле берсем боло берет да. Да, боло берет. Эми мына, туугандар. Мага эң өзгөчө кызыктырганы мына кабырга самсасы башкача көрүнүп атат. Мындай самса Кабырга самсаны- мен тартпадым окшойт, менин оюмчачы. Ооба. Бисмилля. Ачайлык, э? Ооба. Аны тартып тургачың эле, шеф. Мындай болот да. Боло берет. Канча жылдык стаж бар бул самса тармагында? Самсада, кудай кааласа, 7-8 жыл болуп калды общий стаж Москва боюнча. Кайсы метролордо бар, эгер билгендер болсо, жазып коюшсун. Метро Университетте бар, Ломоносовский проспект, дом 23 Ада. Да, кабыргасы менен болот. Койдун кабыргасы чабылган, целиком түшөт. Бул ар дайым ушундай кылып чыгарасызбы? Кудай кааласа, Эттери ушундай башкача. болот. Кудай кааласа, баардыгы ушундай болот. Ушундай болуп келип атат. Ушундай болуп кетсеңизчи, мына кудай кааласа, клиентти дагы жоготпойсуз. Татып көрүн. Келген клиент келет да, кудай кааласачы. Тейлөө, анан кийин бир экинчи үчүнчү тейлөө. Келген адамды жакшы күтүп алып. Кудай кааласа, ошо аракет кылып атабыз биз дагы. Бисмиллахи рахмани рахим. Туугандар, бир жанакы мен эми элдер жанагы дегустатор катары көрүп калды ачык элечи. Мен самсаны о вообще жанагы кылгандай эле катты, мен вообще бир билип, мен супер жанагы дегустатордой элдер жанагы кылып калыптыр. Бисмилла деп жанагы кылайын. Көрүнүшү жаса жакты мага. Колдон келишинче тартып жүрөбүз, туугандар. Бизди поддержка кылган ошо сиздер да. Сиздерге ушул кайра кайра тартып жүрөм. Даамы сонун. Кабырганын эти экен да булар баардыгы, а? Ооба. Кой ошол кабырга жагы алынат, эти турулат, Турулат. а кабырга чабылат. Мунун баасы канча эми? Мунун баасы 150 деп коюп атабыз. Чай, ошол баардыгы ичинде бекер болот калгандарычы. 150. 150 сом, 150 рубль. Бирок, туугандар, чындап айтайынбы, бир келип жеп кеткиле муну. Мына именно ушул кабыргаданчы. Экинчиси кайсы? Экинчиси мына дагы койдун этинин кабыргасы, бирок бул кабырга майда чабылган. Бунун ичинде дымденip пишет. Сок ичинде калат. Мунун сок кичине чыгат. Сырткачы кайнап чыгат, мындай ашып чыгат да тандырда. Бунун ичинде соку ичинде калат буну. Бирок мына дам менен иштесеңизчи, тез эле клиент топтоп аласыз да, кудай кааласачы. Кудай Вообще, керек эле ойлонбой. Мощный экен, бирок серьезно чы. Самсаны сүйүп жеген, реклама кылганда барган бүт туугандарым, баарыңыздардан Кудай Таала ыраазы болгон болсун. Мага ишенип барасыздар. Ошол ушундай бойдон кетишке аракет кылышат мынакей. Мында жанагы кылып көптөрү Мына. Тежрибеси боюнча жанагы кылышат, аны айтып койтум, а. Мына, көрүңүздөр эми. Оо. Бириден бири өтөт го мунуңуз, ака. Бириден бири өтөт го. Канча стаж бар поварлар сизде? Карагылачы. Поварлар негизи 10 жылдан ары берисинде иштеген балдар, 10 жыл, жаш а? балдар бирок. Бул ар дайым ушул төрт кылыңыз болобу же бир кесе мындай оңой болобу? Эми аракет кылабыз. Илажы барынча биз колубузда не зависит этсе, ошонун баардыгын кылышка аракет кылабыз. Алып келебиз продукталарды. Күндө свежий алабыз. Бисмилла. Аракеттебиз. Өтө зор. Мунуңуз канча? Бул да ошо экөө тең бирдей эле. А, бирок жакшы. Камыры дагы биздики кичине өзгөчөрөөк болот. Жегенде баягы печеньеге окшоп төгүлүп төгүлүп, курсак курсап жок болуп кетет. Баягы чайнап, бияка өтүп, бияка өтүп, чайналып резинке болуп жүрбөйт биздечи. Вообще Биз мощный. камыр дагы бөлөкчө рецепттен жасалат да. Негизи бул Өтө мощный экен. Серьезно, серьезно, туугандар. Серьезно. Мен муну баарын өзүм жебеймин, айтып коеюн. Мындан кийин менден ашып калып үйгө алып кетпеймин. Видеодо жазгандар, камерачы бар. Бир акалар менен отуруп жейбиз, туугандар. Постоянно ошо жазасыздар, ошол бир жооп боюнча. Азыр мен диагноз кылтам, муну отуруп жейбиз баарыбыз, Кудай кааласа, насип кылса. Мына обычный говядина. Сок ичинде мына. Согу менен экен муңуз, а? Бул канча мунун баасы, ака? Муну баары 120 рубль. 120дан. Аа. 160, 180 грамм болот даяры, бишкан. Бишкан. Даяры дең, а? Аа. 180 грамм тегерегинде. Ой. Мунуңуздан вообще. Кудан зор эт. Мына мынау көбүрөөк жакты, мынагачы, чындап. Мына экөө. Бирдей эле экен, а? Экөө окшош. Бул эме мына Бул стандарттын, обычный стандарттын ошондо обычный ходовой эң башка жактагылардагыдай экен, а, мунусуңузчу? Бирок башка деген самсалар тебиш кое берет любой биленчи. Вкуста ичинде начинкага, этти жумшактыгына, пияз аздыгына, Серьезно? майы көптүгүндө эме кылып кое берет. Муну канча деп атасың? 120 дедиңиз? 120. 120 бул, а? Ооба. Доставка барбы сизде, жокпу? Доставка Яндекс Еда, Деливери уланып атабыз. Понедельникте иштеп түшөт алар. Процесс кетип атат. Мүмкүндүк болсо, метрого чейин бир 20 штан жогоруну уюштуруп койсоңуз болот экен. Кичине ошо аракет кылабыз. Тегереги 5-6 километрге чейин болсо радиус. Чалып заказ кылып койсо, алып барып беребиз машинада кичине. Жараша успеть эткенибизге чейин. Бирок 100% доставкасы бар деп айта албайм. Жетишпей калып деген маал болуп калат. Туура. Элдер түшүнбөй калбаш үчүн алдында айтып коеюн ошону. Бул обычный картошка. Картошка же эт кошулганбы бул? Эт кошулган, микс дейлет бул. Бирок чындап мына этиңиз дагы бөлөкчө, анан камырыңыз башкача экен, чындап кысыр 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 этипчи. Бирок болсо могу самсанын чыкканына бир жарым сааттай болуп калды да. Чындап. Жерде азыр жана отзывдарды тарттык, башка кылдык. Кыска чыгып видеону аягында коюп берем. Бир акын агабыз ырларды окуп берди, аны аягында коюп берем азыр. Мына бул өзгөндө картошка эттүү деген самсасы. Мына тарткан жакшыраак кылып, мына кара. Өзгөн, чисто өзгөн самса, мына экөө өзгөн самса. Өзүң өзгөндөн болосуз. Өзү өзгөндөбүз, ооба. Чисто мына Поварлар, шефтер каяктан? Баардыгы өзгөн. Өзгөн, өзгөнсүз. Мындан бир жеп көрөйүн, а. Жеп көргүлө. Мунуңуз канчадан, ака? Бул 90 рубль. Бир келип жеп кетиңиздер, туугандар. Бир келип жеп кетиңиздер. Халапинону кошуп берет экен. Мунусу дагы жакшы экен. Чындапчы. Бириден бири өткөн жакшы экен да мындай. Биз мына этке жакын адамбызбы, билбейм да, эт көбүрөөк мыналар мага жакта. Эми обычный самсалар мындай айтканыңыздай экен да. Мына стандартный да, обычный говядина. Бул картошка, мясо, бул микс, бул любительдерге. Муну өзүнүн отдельный клиенттер өзү сүйөт элдер. Мыналар өзүбүздү кыргыз туугандарга эттүү, койдун эти, кабырга чабылган, баардыгы таза. Жакшы. Туугандар, келип жей бериңиздер. Аябай жакшы экен тамактары. Группалар менен таратып коюңуздар. Мурда кийин жегендер, комментарий күтүп каламын. Бир келип жеп кетиңиздер, чынындачы. Бир келип жеп кетиңиздер. Мына кабыргасы менен аябай сочный экен чындапчы. Төрт түрдүү самсалар ар дайым чыгып турат, кудай кааласа. Агабыздан мурда филиалдардан жеп жүргөндөр болсо, комментарий күтүп калабыз. Отзывдарға бир көңүл буралы анда, бизден алса айтыңыздар. Ассалому алейкум, туугандар. Ушу Москвада, ушу Щелковскийдин метронун жанында ушу жакшы самсакана ачылыптыр. Ушу кыргыздардын аябай жакшы, даамдуу, аябай жакшы, тоюмдуу, эти көп. Ушу келгиле, ошол жерден даам татып кеткиле. Эме дейм, эми ошо ар бир жаран өзүнүн ыктыярына жараша келип даам татып, ошол жерден даам татып кеткиле. Аябай жакшы экен, тоюмдуу, сонун, таза, бүт баардыгы таптаза, жакшынакай. Карачы, столдору хам таза, жакшынакай, сонун экен. Келип отуруп жейт дейсиң. Ооба. Даамы жактуу негизи сиздерге? Даамы жакты. Канчанчы жолу келишиңиздер? Биринчи жолу келип атам да, мен өзүм ушул жерде жакын жашайм, мындан бияка дагы келип турам. Жакшы. Келип даам татып турам ушу. Ишиңизге ийгилик, аба, тынч болуңуздар. Рахмат, рахмат. Келип самсадан жеп көрүңүздөр, сонун экен, жакшы болуптур. Келип самсадан жеп, отуруп эс алып кеткиле. Всем салам алейкум, дорогие мусульмане братья. Рад приветствовать вас, вот, открывший новый самса, самса халяльный. Искренне желаю всех вас посчитать сюда, потому что у них вкусный и очень насытный. Все мясо, вот все, которые вы видите в дастархане, все свежие прям. И сделано, собственно, грубо говоря, с нашего очень хорошему пекарю, который вот каждый день трудится ради наших братьев, наших, как говорится, искренних верных друзей. Приглашаю вас всех, чтобы попробовать хоть один раз самса халяльный. Приходите, мы вас ждем. Somsalar yaxshi ekan, yangi ochilibdi. Ishonchli, halol ekan, kelinglar, yeyinglar, somsalari zo'r ekan. Мына ушундай бир туугандар, оплаталар только наличный деп жанагы кылып айткан. Карта болобу, любой форматта жанагы QR код менен деле жанагы кыла беребиз дейт, наличный деле кабыл алабыз дейт. Чайы, жанагы халапино, жанагылар полный ичинде бекер берилет экен. Иштөө убактысын айтып койсоң. Иш убактысы эртең менен азыр 8де баштатабыз, түнкү 11ге чейин. План боюнча круглосуточно өтүш керек. Бул жаңы болгон үчүн пока 11ге чейин иштеп атабыз. Бир жедирип алсаңыз бирок, чындап. Бөлөк точкаларыбыз Себеби иштейт, ошо круглосуточно иштеп атабыз бөлөк точкалерде. Көрүшкөнчө, группалар менен таратабыз, лайктан бирден басабыз. Келип чай пай ичип, жакшы комментарийлер жазып коесуздар, туугандар. Кийин келип болсу дагы да. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.